Sokuluk rayonuna karaştuu Agордо 3 konuşunun 2,5 çakırımga sozulgan Борбордо көчөсүнө asfalt төшөлүп жатат. Мында жол куруу иштерин Атамекенде Кыргыз жол курулуш ишканасы жүргүзүүдө. Жумушчулардын айтымында жаңы жол анын чекесиндеги тротуар жана арыктар менен 1 айдын ичинде бүтүп калат. Мунун ташынасы 10 сантиметрден. Биринчи слою 6 сантиметр түшөт, экинчи слою 4 сантиметр түшөт. 2 слойдон болот бул жер. Кудай кааласа бүгүн 500 метрин асфальттын биринчи слоюн бүтөбүз, кудай кааласа. Анан эртең дагы бир 500 метр, 1 километр, кудай кааласа биринчи слою бүтүп калат. Нар жагында болсо мостор бүткөн. Землени иштери бүткөн. Нар жагында бир 500 метр землени иши бар. Ошолорду кудай кааласа алардын астында иштер жүрүп атат. On beş bin tütünü var Sokuluk rayonuna karagan Agордо 3 konuşunun жашоочулары buğa çeyin eski жолдун азабын көп тартканын айтышууда. Чоңдор ишке, балдар окууга баратканда бир топ эле ыңгайсыздыктар жаралчу. Жолу салынып, тротуарыбыз түшүп калса, окуучулардын кийими таза, барып келгенге да бир коопсуздуу болуп калабы деген эме дебиз да, буйруса. Үмүттөн турабыз эми, буйруса жолубуз башталды эми, уже алдыга кадам ташталды деген буйруса Агордо 3'tün өнүгүүсүнө. Жолду салуу иштери былтыр ноябрь айында башталган. Анда таш төшөлүп, асфальттоого чейинки жумуштар аткарылган болчу. Элбирбек Иманалиев атындагы көчө былтыр 21-чи жылдын ноябрь айында президент Садыр Жапаров ушул жерге келип турган элдер менен чогулуш өткөргөн. Ошол чогулушта ушундай тапшырма берилген. Бул кышка чейин жолду асфальттоо алдындагы иштери жүргөн бул жерде. Азыр асфальттоо иштери жүрүп жатат. Ноябрь айында президент ушул конуштун жашоочулары менен жолукканда эл жер тилкелерин мыйзамдаштыруу, мектеп, бала бакча маселесин чечип берүүнү айтышкан. Андагы көтөрүлгөн көйгөйлөр четинен чечилип жатат дешет тургундар. Кызыл китеп болсо, мына жер жерлеринде такталып, бүгүнкү күндө районго кетти, ал жактан документтер иштелип атат. Буйруса, аз күндө кызыл китеби дагы колубузга, алаарыбызга жакын күн калды. Андан тышкары мына 18 гектар боюнча соц объектине бөлүштүрүп берип, документтештирип бүтүрүлүп, бул жерге бүгүнкү күндө азыр бир мектеп, бир садик салынат деген план болуп, мына ошол ишке ашарында мына деп мына ошол убактысы келип турат да. Ал эми жашоочулардын конушту борборго кошуу маселеси жер тилкелери мыйзамдаштырылып, тиешелүү бардык документтерин колдоруна алгандан кийин чечилери маалым болду.